Саламатсыңарбы! Бүгүнкү сабагыбызда ататтоочтордун түрлөрүн үйрөнөбүз. I мен, you сен, сиз, силер, he ал эркек адам, she ал аял адам, it ал нерсе, жаны жок нерсе же жаныбарлар, we биз, they алар. Силер бул ататтоочту билесиңер, үйрөнгөнсүңөр. Мисалы үчүн, жакшы көрүүдү колдонсок, I like, he likes. Мисалы үчүн, мен жакшы көрөм, ал жакшы көрөт дегендей. Ал эми дагы me, you, him, her, it, us, them деген мени мага, сени сага, аны ага, бизди бизге, аларды аларга дегендей мааниде колдонулат экен. Мисалы үчүн, мага бер десек, эмне деп айтабыз? Give me. Сага бер десек, give you. Мен сага телефонумду берем десек, кантип айтабыз? I will give you my phone number. Give him ага бер, give her ага бер, give it ага бер, give us бизге бер. Бизге шанс бер десек, эмне деп айтабыз? Give us a chance. Give them аларга бер. Find табуу. Аны тап десек, эмне деп айтабыз? Find him. Ал кызды тап десек, find her. Аларды тап, find them. Бизди тап, find us. Мисалы үчүн, үйдөн ушуларды жаттагыла. Мына кийинкиси менин таандык ататтооч экен. Менин, сенин, анын, биздин, алардын дегенди кантип айтабыз? My менин, your сенин, his анын, her анын, its анын. Мисалы үчүн, жаныбар жөнүндө сүйлөсөк, анын куйругу узун десек, эмне дейбиз? Its tail is long. Our биздин, биздин үй, our house. Биздин үй бүлө, our family. Биздин жашоо, our life. Биздин жашоо жакшы, our life is good. Our life is good. Their алардын, their life is wonderful. Эң жакшы, wonderful. My book is interesting. Менин китебим кызыктуу. Кийинки түрү болсо меники деген ататтооч. Меники, сеники, аныкы, биздики, алардыкы. Кантип айтабыз? Mine, yours, his, hers, its, ours, theirs. Алардыкы. Мисалы үчүн, this book is, бул китеп эмне болот? Меники болот. This book is mine. This book is yours. This book is his. This book is hers. This book is ours. This book is theirs. Алардыкы. Ал эми өзүм, өзүң, ал өзү, өзүбүз, өзүңөр дегенди кандай кылып айтат экенбиз? Myself, yourself, himself, herself, itself, ourselves, themselves. Мисалы үчүн, hurt деген оорутуп алуу. Бир нерсеге урунуп кетип оорутуп алсаңар, мисалы үчүн, мен өзүмдү оорутуп алдым десек, эмне дейбиз? Hurt myself, hurt yourself, өзүңдү оорутуп алдың. Hurt itself, hurt ourselves, hurt themselves. Мисалы үчүн, ушуларды үйдөн жаттагыла. Me мага, мени, you сага, сени деп. Катардан ушул варианттарын жаттагыла. Себеби сүйлөмдө көп кездешет, ататтоочтор. Мисалы үчүн, I see her. Her деген аял адам, ее. Я вижу ее дегендей, I see мен аны көрүп турам. Tell us about yourself. Өзүң жөнүндө бизге айтып бер дейт. Tell us about yourself. Бул жерде ататтоочтор кайсы жерде турат? Us менен yourself, э? It is my book. Бул менин китебим болот дейт, э? It is my book. Ататтооч my, э? Суроолуу сөз. Whose book is this? Бул китеп кимдики болот? Меники. Mine. He hurt himself. Ал өзүн оорутуп алды дейт. Бутун бир жерге бир тийсе оорутат, э? Анан эмне дейбиз? He hurt himself. Find them. Аларды тап. Today is their mother's birthday. Бүгүн алардын апасынын туулган күнү болот. Please give me your phone number. Сураныч, мага сиздин телефон номериңизди бериңизчи дейт, э? Give. Whose daughter is this? Бул кимдин кызы болот? His, анын, ал кишинин, э? His. This is a cat. Бул мышык болот. Its tail is long. Анын куйругу узун болот же анын куйругу узун. Түшүндүңөрбү? Демек, ататтоочтор ар күнү ар жерде сүйлөмдөрдү карасаңар, байкап көрсөңөр, көп колдонулат экен, э? Алардын колдонушун, маанисин үйрөнгүлө, үйдөн жаттагыла. Эмки сабакта дагы көрүшөбүз. Goodbye.